Салам баарыңыздарга, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге индивидуальный англис тили курсу тууралуу айтмакчымын. Эмне үчүн индивидуально жазылыш керек англис тили курсуна жана группа менен айырмасы кандай, ошол тууралуу айтамын. Именно индивидуально дегенде сиздер өзүңүздөр жалгыз окуйсуздар бул курста жана сиздерде группага караганда, биринчиден, өзүңүздөр жалгыз болгондуктан, бул жакта аябай көп результат болот, прям колоссальный результат алып чыгып кетсеңиздер болот. Группада болсо эми адамдар көп, бирок акчасына жараша ошол индивидуально дегенге караганда бир аз акчасы кымбатыраак болот. Бирок бул нерсени сиздер 1000 эселеп актап алсаңыздар болот. Эми кымбат дегенде дагы, биз индивидуальный англис тили курсун, бир айлык курс 5000 сом. Мына ушул 5000 сом акча коротуп, 1, 2, 3 ай окуп, анан чет өлкөдө азыркы учурда иштеп жаткан адамдар аябай көп. Мына ушул 5000 сом акча коротуп эле, даже бир эле ай окуп, азыркы учурда чет өлкөдө окуп иштеп жаткандар дагы бар. Сиздер дагы мына ушул курстан кыска мөөнөттүн ичинде аябай чоң прям результат алып чыксаңыздар болот. Эгер сиз англис тилин прям сүйлөй албасаңыз, даже эки сөздү бириктирип сүйлөгөндү билбесеңиз, бирөө англисче сүйлөп жатса түшүнбөсөңүз, мен ойлойм, сизде англис тили эч кандай результат болгон жок буга чейин. Если сиз ушул англис тилинен сүйлөп, сүйлөмдөрдү туура түзгөндү билип, бирөө менен сүйлөшүп, диалог болуш керек, андан сырткары бирөө сүйлөп жатканда сиз англис тилинде түшүнө алсаңыз, значит, мында сизде результат бар болгон болот. Мына ушул результатты сизде бир айдын ичинде эле прям, если нолдон баштап үйрөнө турган болсоңуз, сиз бир айдын ичинде англис тилинин базасын үйрөнүп чыксаңыз болот. Мына ушундай түз эфир аркылуу өтүлөт индивидуальный англис тили курсу. Ушундай артыкчылыктары бар. Курска болсо жазылсаңыздар болот. Телефон номерди болсо экранда калтырамын, ошол жака жазып, «Мен индивидуальный англис тили курсуна жазыламын» дейсиздер. Сөзсүз түрдө чамдаңыздар, анткени индивидуальный англис тили курсуна аябай аз сандагы орундар бар. Күтөм баарыңыздарды.